президенттің бұл жолқы сапарында Қырғызстан менен Евробиримдіктің қызматташтығы бойынша жаңы мақұлдашуы талқыланары күтілуді. Себебі 20 жыл мұрда қаул алынған документ ескірді. Евробиримдіктің Қырғызстандағы өкілі Чезаре де Монтистің айтымында жаңы мақұлдашуы соңғы жылдары Қырғызстанда, Евробиримдікті, жалпы дүниеде душар болған өзгерулерге шайкеш келе тұрғандай болып түзіледі. 20 жыл ішінде Қырғызстан өте чоң өзгерулерге душар болды. Европада, дүйнөдө өзгөрдү. Бул өзгөрүүлөр жаңы макулдашууда эске алынат деп ойлойм. Андан тышкары, президент Кыргызстандагы демократиялык системасын бекемдөөгө умтулуусун баса белгилейт деген болжолум бар. Ошондой эле, Евробиримдик тарабынан колдоо көрсөтүү маселеси айтылат. Бул сөзсүз эле каржы маселеси эмес, тажриба жагынан да болушу мүмкүн. Президент Евробиримдиктин досу, Евробиримдик да президенттин досу. Андыктан бардык тарабынан колдоо көрсөтүлөт деп ишенем. Ошондой эле мамлекет башчынын сот системасын реформалоону колдоо боюнча өз ара түшүнүшүү меморандумуна кол коюусу күтүлүүдө. Бул долбоор боюнча Европа биримдиги биринчи фазада 13 миллион евро каражат бөлүп берген. Экинчи фазада да ушунча сумма бөлүп берүүсү күтүлүүдө. Дагы 13 миллион евро бөлүп берүүсү күтүлүүдө. Жалпысынан 25 миллион евро бөлөт. Бир система үчүн мындай ири каражат бөлүп берүү көп нерседен кабар берет. Сот системасы демократиянын негизин түзөт. Сот системасы таза болбосо, инвесторлордун да келиши кыйын. Себеби коопсуздук алар үчүн биринчи орунда турат. Ошондой эле элчи эки тараптуу кызматташуунун жыйынтыктарына токтоло кетти. 2016 жылдын башында Кыргызстанга ПСЖ статусу ыйгарылган. Бул биздин өлкөгө 6200 товардык позицияны эч кандай тарифсиз жана салык төлөмдөрүсүз Европа биримдигине экспорттоп, өз экономикасын бекемдөөгө мүмкүндүк берет. 2016 жылы кыргыз товарларынын преференциялары боюнча Евробиримдикке экспорттун көлөмдөрү 53% көбөйүп, 68 миллион долларга жетти. Бул Кыргызстан ишкерлеринин Европалык рынокко болгон зор кызыгуусун көрсөтүп койду. Алар ПСЖ статусунан пайда алууга даяр болгонун тасдыктады. Мындай статус болгону 15 гана мамлекетке берилген. Андыктан Кыргызстандын бул тизмеге кирип калганы чоң жетишкендик дейт элчи. Бул позицияны сактап калуу үчүн тийиштүү аракеттер керек. Бизде өндүрүлгөн товарлар сапат жагынан талаптарга жооп берүүгө тийиш. Ошондой эле товарларды Европа рыногуна ылайыктап, ири көлөмдө өндүрүү талап кылынат. Мээрим Ташыбекова, Александр Симонов, НТС.